Генри Киссинджер дүйнөлүк саясатты муздак эсеп менен өзгөрткөн стратег. Ал нацисттик Германиядан качкан качкындан Американын тышкы саясатын жалгыз башкарган инсанга чейин жеткен. Киссинджердин эң чоң жетишкендиги шаттл дипломатиясы аркылуу 1973 жылы Израиль менен араб өлкөлөрүнүн ортосунда ортомчулук кылып, согушту токтоткону болду. Бул кадам Советтер Союзун жакынкы чыгыштан биротоло сүрүп чыгарып, Америка Кошмо Штаттарын аймактын башкы кожоюнуна айланткан. Ал Пакистан аркылуу Кытайга жашыруун учуп барып, Мао Цзедун менен Советтер Союзуна каршы стратегиялык союз түзгөн. Бул маневр Москваны эки тараптан тең курчоого алып, кансыз согуштундугун Американын пайдасына бурган. Киссинджер үчүн мамлекеттик кызыкчылык адам укугунан да жогору турган. Ал Чилиде социалист Сальвадор Аллендени бийликтен кулатууга көмөктөшүп, коммунизмдин жайылышына бөгөт коюу үчүн кандуу диктатор Аугусто Пиночетти бийликке алып келген. Ошондой эле Вьетнам согушун тездетүү максатында бейтарап Камбоджа менен Лаосту бомболоого жашыруун буйрук берген. Ал 100 жашка чыгып, өмүрүнүн акырында жасалма интеллект ядролук куралдан дагы кооптуу экендигин эскертти. Анын ою боюнча, машиналар адамдан тез чечим кабыл ала баштаса, дипломатиядагы тең салмактуулук биротоло бузулат. Киссинджер кетсе да, ал чийген күчкө таянган дүйнөлүк тартип бүгүнкү күнгө чейин сакталып келет. Мамлекеттердин тагдырын алаканына салып чайкаган 20-чы кылымдын улуу стратеги Генри Киссинджер тууралуу кеңири баянды биздин YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Каналыбызга катталып, баяныбызды бөлүшө кетүүнү унутпаңыздар.